Салам, достор, кандайсыздар? Азыр ушул сайт менен тааныштыра кетейин. Email жазасыздар, пароль, ошол паролду кайталап жазасыздар, анан бул жерге тийбейсиздер, анан Sign up деген кнопканы басасыздар. Киргениңизден кийин ушундай жер ачылат. Сиздер мына могу турат, ушуну ачып, Go дегенди бассаңыздар, сиздерге бонус түшөт. Мага 20 доллар бонус түштү. Мен 10 доллар салып, VIP 2 алдым. VIP 2 алып, азыр эми заданияны аткарабыз. Мынакей, меники VIP 2. VIP 1 менен деле задание аткарсаңыздар болот. Күнүнө VIP 1 менен күнүнө 0,6, 0,16 центтен иштейсиздер, VIP 2 менен 2,5 доллардан иштейсиздер. Азыр бул жерден задание аткарабыз. Эки задание берет экен. Мына, достор, 218 сом, 2,5 доллар акча түшүп келди. 15тен 41 өткөндө, мына өйдөдө дагы саат 15тен 41 өттү. Күнүнө ушундай задание аткарабыз. Азыр бул заданияны аткардым. Эми буга дагы төлөп бериш керек, бирок төлөбөй элек азырынча. Эми виптер менен тааныштырып кетсем, мен VIP 1де деле 58 доллар болот өзү ичинде, ошондо күнүнө 0,16 центтен иштесеңиздер болот экен. VIP 2де 68 доллар болуш керек экен, күнүнө 2,5 доллар. Мен 58ге 10 доллар кошуп, VIP 2 алдым, 2,5 доллар иштеп, сиздерге чыгарып көрсөтүп бердим. VIP 3тө 130 доллар болуш керек экен, ошондо 58ти 130дан 58ти кемитесиздер, калганын саласыздар да, 18 доллардан экен. Андан кийинки VIP 4тө 300 доллар болгондо, 258ти кемитсеңиздер, 242 доллар саласыздарбы? 242 доллар салсаңыздар, күнүнө 64 доллардан иштейт экен. Комиссия албайт экен. Азыр чыгарып көрсөттүк, акча толугу менен түштү. Акча чыгаруу үчүн 1,30 доллар болуш керек экен минимальный. Анан дагы бонус дагы алсак болот экен. Социальный сеттерге өзүбүздүн ссылкабызды таратып, аны Фейсбукка, Твиттерге, Ютубка, Тиктокко чыгарып, Ватсапка, Телеграмга чыгарып, анан ошону жүктөсөк, 8,88 доллар төлөп берет экен. Биринчи линиябыз 20 доллар болгондо, 20 доллар салса, биз 6 доллардан 666 долларга чейин бонус алышыбыз мүмкүн экен. Артыбыздан канчалык вип көп болсо, 5886 доллар, мындай айтканда, айлык алышыбыз мүмкүн экен. Үч линиядан турат экен реферальный системасы. Биринчи линиядан 13% түшөт экен, экинчи линиядан 2%, үчүнчү линиядан 1% түшөт экен. Анан жанагындай таштап койдум служба поддержканы. Бул жака дагы кайрылып, дагы толуктай билсеңиздер болот. Бирок өзүңүздөр көрүп тургандай, виптеринде 10 доллар салсак, күнүнө 2,5 доллар иштейт экенбиз. Өтө өтө көптөн төлөйт экен, ошондуктан этият болушубуз керек. Вип алып атканда өтө чоң суммада акча салбаңыздар. Анан кийин өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды ушул жерден аласыздар. Мына, үч система менен төлөп берет. Акча салганда, мынакей, бул жерде депозит деген бөлүмдү басып эле, анан бул жерден адрести копировать этип алып, анан салганыңыздардан кийин бул жерде салып, басып коет экенсиздер, акча түшөт экен. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, мен VIP 2демин, VIP 2де турам. Азыр заданияны аткарып, чыгарып көрсөттүм. Мен эми заданияны дагы 23, мындай айтканда, жанагыдан кийин, 24 сааттан кийин, эртең ушул убакта дагы акча чыгара алам. Ушул виптер боюнча толук тааныштырып кеттим. Мынакей, бул жерде күнүнө канча доллар иштейт экениңиздер, айына канча, күнүнө канча, айына канча, ошолорду полный эсептеп жазып койгон. VIP 6, VIP 7, VIP 9, VIP 10го чейин бар экен, бирок риск аябай чоң, этият болуңуздар. Ошол ушундай бир сайт экен, риск кылып иштеп атабыз. Баарыңыздарга ийгилик.